Ошо балдардын өзгөчө, Инаталардын өзгөчөлүгү, ошо балдарыбызга билим берсек дейт да. Акыркы мүмкүнчүлүгүн колдонуп, акыркы, баягы кыргызча айтканда, акыркы оюн сатса дагы балам окусун дейт да. Биз ушуну абдан жогору баалайбыз. Мен ушул кыска сөзүмдү каалап кетет элем. Мына бу жерде Инаталар отурат, балдар отурат. Ушул жакшы университеттерди тандап, терең билим алып, келечекте ушул кыргыз элине кызмат кыла турган илимдүү, билимдүү улан кыздарыбыз көп болсун. Баарыңыздарга ошол ийгилик каалайм. Рахмат силерге. Кыргыз Манас университетине ректору да келди. Билесиздер, ошол университет бүгүнкү күндө дүйнөдөгү 1000 университеттин рейтингинин ичинде болуп атат ошо дүйнө боюнча. И Кыргызстанда эң сапаттуу, эң кыйын университет болуп атат. Сизге да чоң ыраазычылык билдиребиз. Türkiye ile Kırgızistan arasındaki eğitim işbirliği ta bağımsızlığın ilanından itibaren 1992 yılında ilk önce 10.000 öğrenci projesiyle başlamış. Burada eğitim kurumları Türkiye Cumhuriyeti tarafından açılmış ve Orta Asya'nın en başarılı üniversitesi olan Kırgızistan Türkiye Manas Üniversitesi ile taçlandırılmıştır. Şimdi de Sayın Rektörümün buradaki olağanüstü çalışmalarıyla da bunu Kırgızistan'da ve uluslararası seviyede Kırgızistan'da görmektedir. Bu bağlamda diğer öğrencilerimizin de, Kırgızistan'da bulunan öğrencilerimizin de aileleriyle birlikte gönül rahatlığıyla Türkiye'deki üniversite birikiminden faydalanması için böyle etkinlikler düzenleniyor. Eğitim kurumu olarak 1995 yılında başladığımız eğitim süresince şimdi dünyanın en iyi 1000 üniversitesi arasında 800. konumda olan bir üniversiteyiz. Türkiye'den gelen siz değerli üniversite yöneticilerini burada ağırlamakta, Kırgızistan'ımızda ağırlamaktan dolayı son derece mutluyuz. Biz istiyoruz ki Türkiye'nin eğitim sistemini daha çok gençlerimiz özümsensinler, paylaşsınlar, daha çok gencimiz Türkiye'de okusun. Bu üniversite fuarının en büyük önemi buradaki katılımcı üniversitelerin içerisinde ayrıyeten devlet üniversitelerinde olması. Hem devlet üniversiteleri hem de özel üniversitelerden buradaki öğrencilerin Türkiye'de en doğru şekilde eğitim alabilmeleri için iyi bir başlangıç olacağına inanıyoruz. Şu an Kırgızistan'dan Türkiye'de 2200'ün üzerinde, yani resmi veri olarak okuyan Kırgız öğrencilerimiz var. Umarız bu fuardan sonra Nisan sonunda ve Ağustos'un sonunda tekrardan bu fuarı gerçekleştireceğiz. Katılımcı sayısı biraz daha fazlalaşacak. Daha fazla üniversitelerle gerçekleştireceğiz ve gönül istiyor ki 2000 olan öğrenci sayısı 4000'e çıksın, 5000'e çıksın. Bişkek'ten Türkiye'de okuyan. Bizim arzumuz başka ülkeleri tercih edecek yerine Türkiye eğitimini tercih etsinler. Çünkü hem bir тууганлык, kardeşlik duygusunu yaşamış olsunlar. Türk dünyasına hizmet etmek, bilim dünyasına hizmet etmekte de önemli bir safa elde etsinler. Bu anlamda bu fuarı da önemli buluyorum. Manas Üniversitesi olarak biz her türlü üniversitelere katkı yapmaya devam edeceğiz. Bizim arzumuz sadece biz olalım değil, Kırgızistan eğitimine en üst seviyede katkı sağlamak. Ne gerekiyorsa biz her türlü desteği Manas ailesi olarak vereceğiz. Bugün bunu göstermek için de zaten bütün üniversitelere котормочу olarak, tercüman olarak bizim öğrencilerimizi verdik. Bu da bizim üniversitemizin katkısıdır. Bu katkılarımızı her zaman sürdüreceğiz. Ярмарка жакшы өтүп жатат. Ушул Турциядан келген университеттер өзүлөрүнүн тажрыйбалары менен бөлүшүп, Кыргызстандагы университеттердин студенттери менен мындай өздөрүнүн тажрыйбаларын бөлүшүп жаткан абдан жакшы болууда. Ушундай көп-көп жарманкелер болуп турса, бизге, Манас университетине жана башка эле университеттер үчүн жакшы эле болмок, жана айрыкча бул тил тармагындагы университеттер үчүн. Иш чара жакшы, жардам берип балдарга. Мындай ярмаркалардын студенттерге эң эле жакшы пайдалары көп деп ойлойм. Себеби студенттер азыркы учурда көп маалыматтарды интернеттерден көрүп атат, интернеттен көбүнчө көп нерселерди билет. Бирок мындай ярмаркалар студенттердин кызыгуусун дагы жогорулатат деп ойлойм. Мындай ярмаркалардын Бишкекте болушу, башка мамлекеттин университеттери өздөрүн таанытып, студенттерге жакшы жол ачып бериши бул эң жакшы иш чаралардын бири деп ойлойм. Bilgi almamız lazım bizim de artık bir yaştan itibaren. Üniversitelerimiz çok güzeller, herkes çok ilgili, bizle ilgileniyorlar. Önemli bir etkinlik, özellikle bizim gibi lise son 2 sınıfta olan öğrenciler için, üniversiteleri tanımak için, üniversite hakkında bilgi edinmek için çok güzel bir etkinlik. Burada birkaç üniversiteyi gezip birkaç üniversiteyle konuşma fırsatı buldum.